Урматтуу достор, мына буюрса, биз Ысык Көлгө, түптүн Ысык Көлдүн заливтерине, протокторуна келип калдык. Азыр жолдору жаман экен. Мына момундай суулар кошулуп, тетигиндей өзөктөр, көлдөр болуп барып туруп, анан ушул Ысык Көлгө куят экен да. Азыр буюрса, лицензияларды алдык 3 күнгө. Эми кайсы жерине барып отурабыз, баратабыз. Кудай буюрса, биз менен чогуу болсоңуздар, видеону полный, кандай балыктар түштү, клев кандай болду, көрсөтүп бергенге аракет кылабыз колдон келишинче. Мына карагыла, мындай эле мен деле мындай жерлерди биринчи жолу көрүшүм. Ушул заливдер баары Ысык Көлгө куят экен. Ысык Көлдөн анан бул жака көтөрүлөт экен да балык. Короче, достор, биз уже жетчү жерибизге жеттик окшойт. Азыр эми өзүбүзгө место тандап, анан отурган атабыз. Мына целый команда аркабызда, машинаны коюп коюп, жөө место карап атабыз, көңүлгө туура келген, палатка тиккенге ылайык. Бул жер эми Ысык Көлдүн заливдери экен. Ушул суулар барып Ысык Көлгө куят экен. Кандай суу деп жер дебейсиздер, карагыла, кандай керемет. Мен ушундай жерлери бар деп такыр ойлобоп турмун да. Бул жака көлдөн чыгат экен суу негизи. Лицензияларды полный алдык, достор, кудайга шүгүр. Баарыбызга мыйзамды ар бирибиз сыйлашыбыз керек. Мегапейден эле алдык. Баардык балыктын түрүнө алдык, баардыгы мыйзам чегинде. Эми, достор, Ютубтан, башка жактан көргөн мына адамдар, катталып туруңуздар, лайктан басып, видеолорду үзбөй көрүп, бири бирибизге колдоо көргөзүп, мен сиздерге ушинтип көп жактарды кыдырып, көрсөтүп берип турам, достор. Место бомба, да? Да, надо берег, чтобы поглубже было место найти, да, где Секретные места. Да, секретный места дейт Артем. Айтып койсо, секирбей калат дейт, ошон үчүн. Скажу. Не скажешь? Если денег дадут тоже? Смотря сколько. От суммы зависит, да. Короче, ушундай, достор. Мынакей, достор, жетип келдик. Азыр түшүрүп атабыз. Элдер уже рыбалкага даярданып атат, көрдүңөрбү? Вообще жагып атат мага природасы. Эми көрөбүз, кандай болот дальше. Мынакей, үйлөрүбүздү биринчи даярдап алып, жата турган палаткаларды, андан кийин эме кылабыз, рыбалка. Ошон үчүн мону Хоргостон алып келгем, достор. Ушул палатканын ээси акча берип ала кел деп, ала келип бергем да. Так что заказ берсеңер, алып келип бере алам. Ичинин кенендигин карагыла, даже 10 киши батып алсак болот, мындай кенен, алты киши батат. Мына мен ушул жерди тандадым. Азыр түшүп, могу водоросльдерди сүйрөп атканда фидерди илинип кылбай турган территория ачабыз, анан уже каймактарга ыргытабыз, достор, кечки клевко. Так, мынакей, достор, точка кормить этилди. Эми жарым саат, бир саат күтөлү. Кайрмактар, мына үч кайрмак фидер, экөө судакка ыргытылды. Биякта азыр карповый кайрмактарды Төрөбек даярдап атат, кораблик менен урат буларды. Полный боевой готовность. Могу жакта Артем эмне кылып атат, билбейм. Что делаешь, Артем? Водоросли. А тот твой инструмент приехал, что ли? Ты же сказал 25-го. Пораньше, да? Ну, и что стоит для подписчиков, может, скажешь? С Валбериса? Да. 1500. 1500 сом, достор. Мына ийизин балыр калбаптыр уже могу жак. Мощно, мощно. Он как серп, да? Отойди, он чесать будет. На мешок, может, соберем, баранам отдадим. Короче, бул азыр только поплавок менен отурат. Силерге контентти көргөзөлү. Хоть закончил, Артем. Блин. Сколько водорослей. Карагылачы, тоо, тоо, тоо. Вот это называется трудовой рыбалкой, да? Не говори. Но если хорошо, если он будет оправдаться, да? Должен. Думаешь? Всё впереди. У нас пока ни одной поклевки. Тоже? Вот ты, блин, здесь много, оказывается. Еще будешь? Да. Блин. Вот это надо. Полностью убрать, да? Я вон там убрал. Теперь вот это. Ясно. О. Сонун каастар экен, кара. Бул жаратылыштын кооздугу да бу дагы. Мал дагы келип калды, жайытылды. Мал тосуп кел, Талгат. Жашоо малина да, жашоо. Мына козуну сойдук, достор, эй. Азыр аш демделет, аш. Короче, могу жээкте балырдан балык сүрөзө чыгарып кала албайбызбы деп. Так. Илип алды да тиги. Ушинтип тазаламай, достор. Кармаш да оңой эмес, э? Канча мээнет. Комментарий жазып коюш оңой. Замечание коюп. Мынакей, достор, бүгүн негизи мына кайырмактарды чыгарып таштадык дагы. Могу жээктеги мына балыр тоо. Ушу балыр тазалап атып кеч кирди. Карповойду ыргытып койдук. Бирок ошондо да толук тазалап бүтө алган жокпуз да. Бүгүн только кормить этебиз түнү менен улам улам бир саат сайын. Кудай буйруса, момундай чоң водоемдо эртеңге уже балык салганга жакшы болуп калат да. Так что ошондой, достор. Ийгилик каалап тургула. Балык кармап кетели. Ушунча мээнет кылдык. Кийимдер болсо суук полный. Кечкирки көрүнүштү көргөзүп коеюн дедим, достор. Мына момундай бийикте тетиги ылдый түшүп кайырмактар турат. Мынакей. Азыр Кудай буйруса ужин болот. Палаткабызда. Так что ушундай палатка алдырам дегендер заказ берсеңер болот. Достор. Короче, кечки ужин, мына эшик капкараңгы. Палаткада вообще мощный. Как дома, да? Son болду. Козу сойдук, козу. Рыбалка сонун кетип атат. Ассаламу алейкум, кутмандуу таңыңар менен, достор. Таң да атты. Түндө Карповый анча мынча чык чык деп коет, бирок толук болгон жок. Азыр кайрмак салабыз. Уже азыр саат эртең мененки 5тен 19 өтүп туруп, калып турбуз. Фидерлерди чыгарып салгандан кечке маал эле кормить этип бүтүп, азыр эми кайра ыргытыш керек. Даже күн чыга элек, эми кызарып баштады, достор. Түнү менен тишина болду. Мына эртең менен уже жээктерде балык ойноп, секирип калыптыр, бирок кайрмактар тынч, балык алгысы келбей атат. Судак да тынч, сазандыкы да тынч. Бүгүн көрөлү, түштөгө чейин кармай албасак, анда место которобуз башка жака. Ошондой, досторум, рыбалка сонун болуп атат. Балык түшпөсө деле процесс. Төрөбек айтмакчы, главный сам процесс деп. Азыр эртең менен таң атпай туруп инстаграмдан история чыгардым эле: жакшы местолорду, местный рыбактар келип жардам берсеңер, каягында түшөт деп. Бирөө чалды, анан бир бала да келип кетти, Алла ыраазы болсун түптөгү катталуучуларга. Кофе. Азыр бир саатта келип, бир жерге местого алып барам деди. Бизде клев такыр жок, бирок местный рыбактардын баары менен сүйлөштүк, где-то 15-20 күндөн бери балык түшпөй атыптыр. Алар да ошого келбей калдык эле дейт, бирок биз кармаган жерге азыр алып барып көрөйүн, бирок жакшы тартпай атат деди. Эми буйруганынча болот. Азыр биздин утренний бүгүн завтрагыбыз. Отсюда потом. Коон даамы кандай экен, зыңкпы? Мощный. Кече жыттап атып, кайра кайра бир 20 чакты жыттадым болсо. Коондубу? Коонду. Жыты чыгып турат да жакшылардын. Вот кофе эртең менен вообще сонун. Азыр бүт палаткаларыбызды жыйнап койдук, кайрмактарыбызды жыйнап койдук, тамак ичип алып эле могу ушул видео көрсөтүп турган суунун баш жагына барабыз, достор. Место алмаштыралы. Жанагы эме, тоо Магометке келбесе, Магомед тоого барат дегендей болот да. Ошондой экен го. А момундай жерге, тетиги үстүдө бир бала турат, көрдүңүздөрбү? Ошо эртең менен история чыгарганымды көрүп, силерге место көргөзүп коеюн деп келген экен. Ошо эми местный жигиттер, алар мына ушул жерден кармайбыз дейт. Мел экен да бияк, а биз тияк 15-18 метр глубинада отуруп алыппыз да, вообще урбай койду. Азыр ушул жерди көрөбүз. Мына жаңы эле кайрмактарды алып түшүп келдик. Пока бир машина эле келдик, экөө азыр биздин артыбыздан келишет. Ошол, достор, балыкка мээнет жакшы эле кылып атабыз, бирок баардыгы эми Алладан, ага биз эч нерсе колубуздан келбейт. Алла Таалам буйрук насип эткенин кармайбыз, буюрса. Буйрубаса, жок дегендей. Достор, кормить этип бүттүк, Кудай буйруса. Азыр Талгат кормить этип атат. Почти 60-70 метр дальность, меники 50 метрде, бирөөсү 30 метрде. Көрөбүз да, кайсы расстояние жакшы дейт. Эми поклевкадан зависит этет эми. Ушундай, достор. Негизи местный балыкчылардын айтымында бир 10-15 күндөн бери балык тартпай атып, бул жерден да жыйналдык. Азыр бир катталуучулар Долон деген айылга чакырышты, ал жака барып көрөлү. Эми ушунча келгенден кийин балык кармабай куру кетпейли деген максаттарыбыз бар. Эми ошон үчүн издеш керек, чарчабаш керек. Кечээ башка жакта отурдук, бүгүн түшкө чейин башка жакта отурдук. Ушундай сонун жерлерде просто неклевый моментке туура келип калдык. Эми балык да болуп турат, буга эч кимдин күнөөсү жок. Местный рыбактар, Алла ыраазы болсун, бизге ушинтип көрсөтүп, улам аздап эмне керек деп кетти. Кечээ келип аткан моментибизде улам тосуп алып, сууп алып беришип, балдар аябай жакшы сыйлашты. Алла ыраазы болсун баардык көлдүн рыбактарына чоң рахмат. Эми Кудай буюрса, Долонго барып. Мынакей, каяка келдиңиздер дейсиңер, достор. Мына көргүлөчү, могу жерде бүт балыр экен. Арасында окошко ачык ачык жерлерге поплавок менен саласыңар дейт. Азыр поплавок салып көрөбүз. Бул жакта линь, карась, сазан, амур, судак бар дейт. Билбейм, көрөлү салып буйруганын. Азыр ушу аябай көп адамдар чалды, Алла ыраазы болсун көлдүк туугандарга. Караколго чакырып атат, түптүн заливтерине түшкөн жерлерди билем, кеттик деп көп адам чалды да. Аябай мындай меймандос. Тилекке каршы, Артемдун машинасы ремени үзүлүп, Жолдо калды машина. Азыр биз кайрмактар түшүрүп алган Артемовдун бирөөсү минип кетип, запчастька барып келет. Ага каякта запчасть сатат, бүт баарына улам жардам берип атышат. Эми могу жака салып көрөлү. Кармасак кармадык, кармай албасак, кечинде дагы башка жагына барабыз, достор. Кыскасы, жер көрүп айланып кетебиз да. О, достор, поклевка. Эмне балык, билбейм. О, линь. Мынакей, достор, дагы бир линь түштү, сапсары. Кыялы орундалып атат, достор, поклевка есть. Дагы бирдеме тартып атат да. Майда балыкпы же линь келип калдыбы деп камераны кое калып атам да, шашып жебе. Себеби жана поклевка моменттерин тарта албай, чыгарып аткан моменттерде тартылып калды шашып. Бир кормленный эмес, дагы линь келип калабы деген үмүттөр да. Майда балык аябай көп экен. Азыр пока өчүрүп турайын. Достор, поклевка. Эмне балык, билбейм, илинип да калды. О, о, достор, мечта, мечта, сбываются мечты. Кандай сонун, кандай сонун, керемет! Эй, жеге! Кудайга миң мертебе шүгүр, достор. Ушул балык канча мечтать этип жүрдүм эле. Мен азыр майда балык тарткандай болду эле мага. Тартпай отуруп отуруп, анан бир көрүп коеюнчу деп. Ушунчалык сулуу балык экен, алтын. О, дагы поклевка, дагы. О, линь, линь, линь. Эй! Линден рекорд коюп аттым го, рекорд. Э, тиги чалды эме дейт. Кечке маал кормить этип эле, чоңдор кечинде чыгат дейт. Мынакей, кыялдагы балыктар, достор. Ушунча кыйынчылыктар менен ары жүрдүк, бери жүрдүк, балык кармай албай, бүгүн экинчи күн. Көрдүңбү, ар бир кыйынчылыктын артында багынбай, до конца тырышса, сөзсүз ийгилик болот, достор. Любой жумушта деле главный эч качан үмүт үзбөш керек, до конца аракет кылыш керек. Ух, саларың менен тартып атат, достор. Жеп кетиптир бирок. Рыбалка оңой ойлогондор, көрүп алгыла. Ушундай болот. Кечесиң, балыр тазалайсың. Көтөрө албайсың муну. Ысык көлдүн балырларын тазалап берип кетели, балыктарын кормить этип, балырын тазалап ачып берип коебуз, бирок балык кармай албай кетебиз. Балык керекпи, балык? Ушинтип кармагыла балыкты. Русал. Эл балык кармаса, биз только балыр кармайбыз. Мунусу чыкты уже суудан. Кайф рыбалка болуп атат. Ош базарда 300 сом болсо керек. Ооба, ачып койдук, рыбактар келип сала бергин. Я. Ош базарда бир 300 сом, 250 сом болсо керек килограмм караксы. Азыр могуга 5000 сом берем, эрге түшүп десең, түшпөйт. Ооба. Түшпөйт. Мынчалык балык үчүн түшүрөт. Ошону айтсаң эле. Только балык ооругандар билет. Аны балыкчылар гана түшүнөт бул теманы, а? Айтпаң буле. Очередной линь илинип калды. Вах. Сүйүнөсүң го, сүйүнөсүң линь түшкөн сайын. Керемет, керемет. Карагылачы, эмне деген кооздук. Башталды, а? Значит, чочуган кетиптир. Ух, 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 ух. Аяйын деген сайын байкуш. Кийинкинде тартты да азыр. Тартат энди. Кудай буйруса. Бисмилла. Арашандары. Ысык көл арашандарынын мекени да. Булар ушу могу чөп даамдуу болот окшойт да. Оттуу жекке барсаң да көбүнчө кой ушундай. Эжелерге сонун козулар бар экен, машалла. Берекесин берсин. Достор, дагы линь. Ох, блин, сонун тартты эле. Эрте подсекать этип койдум окшойт. Кайра салайын азыр. Линден тартканын уже айырмалап калдым берки балыктардан. Азыр точно линь эле болчу да. Просто оозунан чыгып кетти, подсекать эте албай калдым. Машиналар алаксып. Тургула, достор, мына поплавок сүйрөгөн мына кетти, тарт. О, о. Дагы бир линь, достор. Радует, радует. Кандай сонун балык, э? Ушуну Бишкекте көбөйтүш керек, туугандар. Мүмкүнчүлүгүңөр болсо, ушундай заказ берип алдырып, пруттарга коюп берип койсок. Бул деген балык оорутпайт. Айболит деп коет да, көп балыктар наоборот ушуга жөлөнүп айыгат дейт да. Мунун денесинен ушу дарылык касиети бар эме бөлүп чыгарат экен. Вообще мощный. Эме, королевский балык да. Королевский, карптардын королу да бул, карп тукумундагылардын. Линь, линь. Ой, токтоп калды. Тарт эми, тарт. Майда балык окшойт, э? Бирок лингей эле тартты эле. Жок да, карабайсың. Чыкканбы сен? Жок, линь жутуп алыш керек эле, бул карабайсың. Сөз жыланын чубап салыптыр. Майда балык да. Так. Бул жерде сөлжанга эле урат экен, достор. Башка нерсеге түшпөйт экен. Сазаны дагы, амуру дагы, линь дагы местныйлар кормить этпейт дагы, каша эмне экенин да билбейт. Поплавок только. Ошо местныйлардын айтуу боюнча салып атабыз. Бирок результат жакшы. Бирок биз кормить этип салдык эле. Көрөбүз. Мен общий жети линь чыгардыкпы? Ушундай маалда, мына күн батып аткан маалда кызарып, закатта жакшы түшөт дейт. Эми көрөбүз кандай болот. Пока кудайга шүгүр, а то болуп атпайбы кээ бир күндөрү бир да балык кармай албай калган. Так. Кайф болуп атат, достор, кайф. Аябай кубанычтамын көлгө келгениме, ушунча кыйналганым деле унутулуп калды эме кармаганда. Вот менин рыбактарым, мына профессиональный рыбактар биякта отурат. Бул жакта шашлык пишип атат, достор, шашлык. Көрдүңүздөрбү? Артем тиякта отурат. Сен көрбөдүң дейсиңби? Карась, карась. Сен эмне кармасаң кармайм да мен. Линь экен дедим эле мен. Карастар келди окшойт, а прикормкага. Карасиктер. О, эмне балык, эмне балык? Линь. Во, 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 биз мечтать эткен линь, достор, мынакей. Линь, акыры түштү линь. Мына кыялдарыбыз орундалды. Биздин мечтабыз. Бля. Блин. Тиндери мелкий болот да. Эрин бирдеме тилиптир, э? Акыры кармадык. Келип турам дагы.